Ассалому алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман күнүңүздөр менен! Ушул унаа сатылууда. Hyundai Grandeur, 2020-жылы чыгарылган, июнь айында. Комплектация жакшы, бул гибрид айтмакчы, 2.5 кыймылдаткычтын көлөмү. Гибрид болгон үчүн аябай жакшы комплектация. Ошол эле гибриддин мындай өзгөчө дискалары болот ушундай, 360 градус камера, ачкычсыз кирүү баскычы, анан кийин мына панорама люк. Баасы 18,5 миң доллар. Аркасынан парктрониктер бар, LED стоптор. Камера, поворотниктери, повторитель күзгүлөрүндө, анан кийин LED оптикалар, анан могулар да сонун болуп жанат, кечкурун аябай кооз болуп жанат. Мына алдыңкы камерасы 360 градустук, адаптивдүү круиз контролдун радары дагы ошол жакта жайгашкан. Бул жакта датчик света дегендей, анан кийин жол чийинин ичинде жүрүү радары, алькантара мындай чехол экен торпедасында. Көзгө көрүнбөгөн аймактарды башкаруу бар. Так, бул жагы карбон экен да, сонун, жакшы. Адаптивдүү круиз контроль, айдоочунун жардамчысы, мындай полный сонаритүү экран, лепестоктор бар, электро мындай телескопический руль деп коебуз, ушундай регулировкада болот. 83 469 километрди көрсөтүп атат. Старт стоп, алдыңкы отуруштардын жылытуусу, желдетүүсү үч позицияда бар. Үч аймактуу болуш керек менимче: климат контроль, электроручник, автохолд. Бул жагында болсо ошол коробкага которуу ушул баскычтар менен жүргүзүлөт. Электро жылдыргычтарда, үчтүү поликтер. Так, эми арканкы орундуктарын көрсөтөйүн. Арканкы орундуктарда дагы эки позицияда жылытуу бар, мындай чөнтөкчөлөр менен. Так, бул жак, анан кийин бул жактан ошол гаджеттерди заряддоо, прикуриватель, розетка кылып койгонго дагы бар. Анан бул ортоңку тоннель, бул жагы дагы узун, габариттүү эмес, бирок узун, жүктөрдү да жүктөп ташып кете берсе боло берет. Мына панорама люгу. Так, бул мына электродоводчикти айтмакчы, багажниги пульттан дагы ачылат чөнтө ачкычы аркылуу. Так, бул жагында ошол гибриддик системалардын, бул жакта батарея инверторунун ар жакта жайгашкан, ушул батареялар жагы экен. Мына багажниги да таза, көрүп турасыздар. Ой, мындай басып коебуз, кайтара эле жабылып калат. Айтмакчы, автофар авторежимде. Мынакей моторный отсек жагы, инвертор гибридтики, лонжерону бул жагы бүтүн, дагы бүтүн, теплоизоляциясы мынакей өз ордунда турат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, унаанынга болгон негизги маалыматтарды айта кеттик, опцияларын кошо. Эми баасын дагы бир кайталап кетейин: 18,5 миң доллар, 18,5 миң доллар. Анан алмашуу жолдору бар экен, бул баягы Ош шаарындагы батирлергеби, ошолорго алмашуу жолдору бар деп атат ээси. Толугураак маалыматты азыр ээсинин байланыш номерин айтайын, сурап билип алыңыздар ушул номер аркылуу. Канча? 77. 0777. 50. 50. 0001. 0001. WhatsApp барбы? Бар. Бар экен. Ошто эле болот да, Ош шаарынын өзүндө эле болот унаа. Документтер баардыгы так, э? Качан келген? 2 жума болду. 2 жума, жаңы эле келиптир да. Мынакей, жаңы эле келген унаа. Төрт дөңгөлөгү тең, айтмакчы, протекторлору жаңыдай эле болуп турат, жакшы абалда. Урматтуу көрүүчүлөр, ушуну менен видеобузду жыйынтыктайбыз. Сиздер да эгер Машина KG каналы аркылуу ушинтип унааңыздарды сатам десеңиздер, Ош шаарына келген убактыңыздар бар болсо, мен ушинтип өзүм жандуу кылып тартып берем. Эгер алыста болсоңуздар, унааңыздарды бизге WhatsApp номерибизге 701 118 118ге фото жана видео тартып жөнөтсөңүздөр, аларды унааңыздарды чыгарып бергенин ар дайым даярбыз. Видеобузга лайк басыңыздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.